8-нче уюмдун алкагында кызматташкан мамлекеттин лидерлери Кремлге эмнеге чогулду? КМШ уюмунун уставынын негизи саясий сода экономикалык байланыш, бирок миграция маселеси унутта калган жок. Мындай азыркыда жанагы мигранттарды токтотуп текшерип, булар айтып атат эми. КМШ уюму алсыз деген сөздөрдүн фонунда экономикалык алака катыш кандай болууда? Евразиялык экономикалык бирикменин ичинде дагы бул абдан маанилүү маселе да. Ак түстөгү Ашхабад. Аркадака өлкө башчыдан ардак белек. Жана президент Жапаров улуу түркмөн ойчулуна арналган форумунда сүйлөгөн сөзү. Бекем негиз катары кызматкыларына ишенем. Камера даяр, биз менен болуңуз. Эфирде президент Жапаров. КМШ мамлекеттер уюмунун негизги максатын, негизги уставынын өзөгүн болсо, бул соода, экономикалык, саясий, гуманитардык байланыштар түзөт. Азыр болсо бүгүнкү жолугушууда мамлекет башчылары дал ушул багыттарды тереңдетүүнү көздөп жатышат. Азыр болсо Кремлдин алдына президент Жапаровдун кортежи келип токтоду. 8 октябрь Кремль сарайы көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттин лидерлери кезектеги жыйынга чогулууда. Тар чөрөгө арналган талкуу аянтчасындагы өлкө башчылардын суулары алмашып жатканына караганда, шериктештиктин алкагында кызматташууну тереңдетүү жана оригиналдык актуалдуу маселелерди сүйлөшүүдө лидерлердин талкуусу кызуу болчудай. Ага чейин болсо салтка айланган сүрөткө түшүү. Президент Жапаров бул жолугушууда актуалдуу деген эки маселени кабыргасынан койду. Биринчиси эмгекчилердин кирүүсүнө болгон чектөөлөрдүн күчөтүлүшүнө тынчсыздануусун билдирип, эмгек миграциясы чөйрөсүндө кызматташууну активдештирүүгө чакырып, эмгекчилердин укуктарын толук форматтуу ишке ашырууга, КМШнын алкагында эмгекчилердин эркин жүрүүсүн камсыз кылууга багытталган чечимдерди издөө боюнча жалпы ишти улантуунун зарылдыгын баса белгиледи. Мигранттарды токтотуп текшерип, булар айтып атат эми, акада мен көчө тышкы иштер министри менен да сүйлөштүм. Алар айтып атат эми бул убактылуу баягы чара болуп атат. Биз андан кетебиз. Бирок келген мигранттар ушу Россиядагы закондорду сактасын деп атат. Анан бул жекеле биз кызыккан жокпуз бияка. Өзбекстан кызыгып атат, Тажикстан кызыгып атат, Казакстан кызыгып атат. Ошондуктан биздин президент айтып атат, биринчиден биз соода саттыкты кеңейтип, экономикаларды оңдошубуз керек. Бул негизги СНГнын мамлекеттердин бир негизги максаты рынокты чоңойтуп, экономиканы өстүрүш керек. Бул бирден бир. Энергетикалык коопсуздук маселелеринин актуалдуулугу, энергиянын кайра жаралуучу булактары, товар алмашууну өнүктүрүү боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу, шериктештиктин алкагында көп пландуу кызматташтыкты арттырууга, өз ара сооданы көбөйтүүгө, транспорттук логистикалык каттамдарды өнүктүрүү Кыргызстандын башкы максаты. Өз сөзүндө президент Жапаров алдыңкы технологияларга жана инновацияларга жетүү үчүн биргелешкен иштерди жүргүзүүнү активдештирүү керектигин айтты. Былтыр биз төрагалык кылып отурганда көптөн бери кол койбой келаткан жана эркин товарларды, анан кызматты эркин соода жүргүзүү боюнча келишимге да кол коюлганда, бул анан бири-бирибиз менен баягы соода кылганда баягы бажы пошлинасы жок соода кылабыз да. Ошон үчүн баягы ушу СНГ өлкөлөрүнүн ортосундагы соода карым-катнаштар абдан мындай жеңил, оңой өтөт да. Мисалы мына ошол транспорт коридорлорун кеңейтүү ушул жөнүндө да. Бул КМШ өлкөлөрүндө ушундай дагы азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ушу транспортты баягы жолтоосуз бир өлкөдөн экинчи өлкөгө өтүү боюнча да бул баягы евразиялык экономикалык бирикменин ичинде дагы бул абдан маанилүү маселе да. Ошон үчүн эки жерден бул Евразиялык экономикалык комиссиядан дагы КМШ өлкөлөрүнөн дагы
чогуу жүргүзгөн биз үчүн абдан баягы керектүү, пайдалуу да бул. Кыргызстан КМШ алкагында кызматташууну жана өлкөлөр ортосундагы достук мамилелерди өнүктүрүүнү мындан ары да колдойт. Ал үчүн керектүү аракеттер көрүлүп, тиешелүү тапшырмалар жеринен берилип жатат, өңдөнөт. Ошентип шериктештиктин мамлекети башчылары соода экономикалык, маданий гуманитардык коопсуздук жаатындагы байланыштарды өнүктүрүүгө, бекемдөөгө багытталган бир катар документтерге кол коюшту. Кремльде кеч күгүм жыйын жыйынтыкталды, бирок жай баракат жүрүүгө убакыт жок. Ал эми Ашхабадда аткан таң. Мамлекет башчынын борту Түркменистанын баш калаасынын эл аралык аэропортуна конду. Ашхабадка жумушчу сапар менен келген президент Жапаров түркмөн акыны, улуу ойчул Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгына арналган форумга катышуу үчүн Түркменистанын соода өнөр жай палатасына келди. Мезгил менен цивилизациялардын өз ара байланышы, тынчтык жана өнүгүүнүн негизи эл аралык форумунда өлкө башчысы Боордош түркмөн элине дүйнөлүк деңгээлдеги акын жазуучулардын катарында кыргыз элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Айтматовго эстелик тургузгандыгына ыраазычылык билдирип, Кыргызстанда боордош элдерде эле тарыхый мурастарды урматтоого негизделген руханий маданиятты жогору баалай турганын айтты. Бүгүнкү форум эзелтен эле тарыхый терең тамырларыбызды бириктирип келген биздин өлкөлөр ортосундагы маданий гуманитардык кызматташтыкты чоңдоо үчүн бекем негиз катары кызмат кыларына ишенемин. Бүгүнкү күндөгүдөй форумдар биздин эки элдин ортосундагы байланыштарды кеңейтүүгө жана тереңдетүүгө уникалдуу аянтчаны түзөт десем жаңылышпаймын. Алар диалогду бекемдөөгө, келечекте тыгыз кызматташууга өбөлгө болот. Анткени маданият менен руханий дүйнө ынтымактын, тыныштыктын жана эл аралык кызматташуунун ажырагыс бөлүгү болуп саналат. Чынында Ашхабаддагы бул форумдан ар кандай эл аралык альянстарды, өз-өзүнчө уюмдарды түзгөн мамлекеттердин башчылары келди. Эл аралык ынтымак, кызматташтык жана биримдик тууралуу сөздөр айтылган форум кандай максатта өттү деп собол салышыңыз мүмкүн. Чын эле ушул форум деген жанагы 300 жылдык мааракесин деген даназалы бир четинен. Бирок экинчи жагынан деген ушул чоң саясатты биз көрсөк болот да. Анткени бул деген биздин деген кошуна өлкөлөр мамлекеттерден биринчиден болду. Экинчиден мына Россиянын деген жетекчиси келди, Путин, президент Путин. Ирандыкы болду, Монголияныкы болду. Шылпот сиз айткандай чын эле ар кайсы тараптыкы биздин президентибиздин сөзү да. Бул деген биздин элдерибиз баары тең илгертен карым-катнаш мамиле түзүп келишкен. Ошондуктан азыркы татаал геосаясий кырдаалда ушул мамилелерди деген чыңдаш керек деген ошол негизги эме болуп калды да. Эми Түркменистан менен Кыргызстандын кызматташтыгы дагы да тереңдейт. Башкы максат соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты тереңдетүү. Ошондой эле соода энергетика, транспорт жана логистика сыяктуу тармактарда биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу. Ашхабад шаарында Түркменистандын халк маслахатынын төрагасы Курбангулу Бердимухамедов менен жолугушууда президент Жапаров товар жүгүртүүнү көбөйтүү жана биргелешкен инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча конкреттүү кадамдарды талкуулоого даяр экенин билдирди. Последние 4 года 7 раз увеличился товарооборот между Кыргызстаном и Кыргызстаном. Курбангулу Бердимухамедов Түркменистан, Кыргызстан менен кызматташтыкты жогору бааларын баса белгилеп, эки тараптуу күн тартибиндеги негизги маселелер боюнча өз ара аракеттенүүнү активдештирүү зарылдыгын айтты.
эки элдин маданий жана тарыхый байланыштары терең, ошондуктан жолугушуунун жыйынтыгында Садыр Жапаров халк маслихаттарынын төрагасы Гурбангулу Бердимухамедовго Мактумкули Фрагинин тандалма чыгармаларынын кыргыз тилиндеги китебин тартуу кылды. Компания кандай иштейт, график работы ошондой алмашып чыгарып пока бизле магазин бар. Сатып алуусу 8.000 сатып алуусу канча экен? 8.400 бирдек экен. Эгер сиз ашыкча каражатыңызды инвестиция кылгыңыз келсе, бизден лайфхак. Эми сиз өзүбүздөн чыккан кадимки кумтөрдүн алтынын сатып алсаңыз болот. Алтын эң туруктуу валюта. Азыр алтын көтөрүлүп атат да, алтын түшпөйт да, көтөрүлө берет. 2 жылда 1 килограмм алтын сатып алып койгондо, мисалы биздин бай жараныбыз. 2 жылда канча үстүнө кошулду ушу 1 килограмм алтын? Канча таза кирешет бүгүнкү курс менен сатылып 2 жылдын 22 жылы алтын алып койгондо 2.889.000 же болбосо $34.000 үстүнө пайда көрмөк. 34.000 1 килограмм. 1 килограммдан эле $34.000. Мына эми ошол үчүн биздин баягы мыйзамды да кабыл алып бердик элек. Байлардын баягы легализация боюнча азыр 31 декабрга чейин узартып койдук. Баары легализация кылып алсын деп. Ошолорго айтышыңар керек. Мына эгерде 1 килограмм алтынды 2 жыл мурун алып койгонуңарда $34.000 жөн эле үйдө жатып эле. Үйүңөрдө сейфте жатып эле $34.000 үстүнө кошулуп калмак деп мисалы. Bir kvartira экен. Bir kvartира. 1 килограмм алтынды сатып алууга каражатым жетпейт деп чочулабаңыз. Кыргыз алтындын атайын дүкөнүнөн сиз чөнтөгүңүзгө жараша көлөмгө алтын сатып алсаңыз болот. 1 грамм, 2 грамм, 5 грамм, 10 грамм, 100 грамм, 50 грамм, унция и 20 грамм. Анан килограмм. Килограмм 10 деп жазады, сертификаты менен. Коопсуз жана сатып алуу процедуралары оңой, кардардын купуялуулугу сакталат. Президент Жапаров атамекендик алтын куймаларын сатып алуу каражат салуунун ишенимдүү жана кирешелүү жолу экенин белгилеп, бай жарандарды аманаттарын алтынга салууга үндөдү. Анткени анын наркы жыл сайын өсүп жатканы белгилүү. Саламатсыңар. Кандайсыңар, жакшыбы? Эми болсо алтынга тете жаңылык. Өлкө ушу тапта экономикасын чыңдоо менен бирге социалдык көйгөйлөрдү катарынан чечип келүүдө. Маселен, таштанды таштоочу кароосуз калган бул аймак гүлдөгөн шаарчага айланууда. Бул жерге Дастан Сити турак жай комплекси курулат. Комплекс 2660 батирге ылайыкталган 24 жана 17 кабаттуу үйлөрдөн турат. Мамлекеттик ипотекалык компания менен түзүлгөн инвестициялык келишимдин алкагында ага жашоого толугу менен даяр абалда 500 батир берилет. 2 этаж, 3 этаж уна тоочуга каралган. Жашоочулардын ыңгайлуулугу үчүн курула турган балдар жана спорт аянтчалары, анын ичинде чоң футбол аянтчасы жана теннис корту, 280 орунду бала бакча да долбоордо каралган. Ушу тапта 12 үй курулуп жатат. Ал эми долбоордун толук аякташы 2028 жылга пландаштырылган.